Салам, достор! Мен Жоки, жарандык активист. Кечээ, так, мурда күнү негизи жат журт болгон негизи. Анан кечээ бир күн жүрүп, анан кечээ сурап бергем кечирим, билесиздер. Мына бүгүн сот чечим чыгарды, кандай жазаларды көрөсүң, тияк бияк. УКМКнын алдын шыпырамын дегем. 5 күн УКМКнын алдын шыпырам. Камчы Кыдыршаевичтин машинасын жуйт экенмин дегендей. Билбейм да эми точно. Анан эң негизгиси, мына бүгүн кечке чейин күт деген, машинаң алынат, чалабыз деген, машина уже жок. То русский номерда штрафың бар дейт, токтомду берсем бербейт. Ичип алыптырсың дейт. Ичип алган штрафым канча акча болот, ичпесем деле баягы төлөп берейин десем, ал жок. Кыскасы, мындай жакшы неметтим, жакшы айттым да, жакшы. Мына бүгүн дагы алдадыга да, кечирим сурап туруп. Эми тааныш жок.